кенчти басканда тура чыкты. 24 секундда 24 секундда 10 орунду сандарды коштум. Менин атым Арсен, мен 11 жаштамын жана сентябрда Германияга ментальная арифметика боюнча олимпиадага барам. Ушул олимпиадага жалаң гана 40 эң мыкты катышуучулар катышат. Ортоңку Азиядан мен эле чыктым. Ага чейин бир олимпиада баргам, Турцияда болгон. Ошондон бир кичинекей кыз Индиядан келген экен. Аябай жакшы санайт экен. Ошол да Германияга катышат экен. Мен азыр ойлотом, кантип санайт экен? Мен анын ашыш керек мен утуш үчүн. Жана даярданып жатам. Керде корком, кантип утпасам эмне болот деп. Кыргызстанды Кыргызстан аты менен утуш керек мен. Анткени эгер утпасам, мисалы, чоңондо деген Кыргызстан, азыр Кыргызстан көп билбейт да, көп адам билбейт да. Кыргызстан кичинекей мамлекет жана анча бай эмес. Ан мисалы, билбейм, дүйнө жүзүндө жарымын кичине эле Кыргызстан жөнүндө билет окшойт. Ошон үчүн утсам, анан көбүрөөк да Кыргызстан жөнүндө билет окшойт. Эгер мен 15 секундда бирөөнү санап бүтсөм, Гиннеске мировой рекорд. Дүйнөлүк рекордго кирем. Сен азыр 19 секундда да жасадым дедиңби? Аз эле калган турбайбы? 4 секунд ал жөн эле ал оңой эмес. Анткени жакта аябай көп сан. Ушуларда адашпаш керек да. Санан адашпаш керек. Ушун үчүн ал аябай кыйын болот. 6 эсеп тура рекорд. 26 да рекорд. Эртең мен туруп, жунуп чай ичем жана компьютерге отурам. Компьютерге отуруп, сандар санап, менди көндүрүп, жана кечинде да бир сыйра кылып, эмки күндө ошончо. Күнүнө максимум 4 саат болот. Керде иним менен машыгам, керде өзүм эле компьютерге отуруп. Керде чарчайм, бирок мен жалаң гана машыкпайм да. Керде эс алам. Мисалы, керде уктайм, керде жөн кубик руу чогулуп жатам. Мектепте чынын айтсам, мага бүт сабактар жагат. Бирок анын сырткары мага математика жана сайенс деген бир жаңы сабак бар, ал наука. Точно наука, математика, химия, физикалар. Да, жакшы өрүм сүрөт тарткан. Эгерде эс алатканда сүрөт тартам жана музыка мага анча жакпайт. Бирок музыка угам, бирок анча ырдыбайм. Саласызбы? Мага справка керек болуп атат. Күзүндө ментальная арифметика боюнча Германияга баратам. Келечекте чынында бизнесмен болгум келет, инженерия жактан. Чоңоюндо бир инвалидтерге жардам бергим келет, протез жасагым келет. Жана андан башка вечный двигатель деген бир техник вечный двигатель деген бир нерсе бар. Ошол болсо бензин эчтеке колдонбойт. Өзү эле иштей берет. Бирок аны азыр жаза элек, буюрса чоңоюндо аны жазайм. Мен чоңоюндо бир идеям бар да, Германияда мисалы бир суусундук алам. Анын ичиндеги бир баасы бар, жана бутылканын баасы бар экен. Эгер мен баарын ичип, бутылкасын жөн эле ырдасам, ал да акча да. Жөн эле акча кетип калат. Эгер мен ушул бутылканы кайта барып чек менен көргөзсөм, ал үчүн мага акча берет экен. Ал жөн эле аны ырытпай переработка кылган, каяр иштеткен катын.